интернет-маркетинг көп уақыт алады, бірақ жұмысы ең қызықты. Менің атым Алия, мен көлдік болам, бірақ Чуй областында төрелеп өскен. Аннан кейін, мектепті бітіргеннен кейін, Қырғыз Орыс Славян университетінде тапшырып, ел аралық мәміле факультетісін бітіргем. Ошондан кейін, чоң оқу жайды бүткөндөн кейін, мен ошо башка тарап адиске кеттим. Маркетинг, реклама, ушунча кызык болду да. Биринчи курстан бери көп эле студенттер өзүн иштеп, ата-энесине жардам берсе ошол жакшы экен. Мен дагы ошо биринчи курсту бүтөөр менен жайында сатуучу болуп иштечим. Акча таап ата-энеме жардам берейин деп. 3 ай иштеп, анан окучум. Интернет-маркетинг ушунча мага кичинекей кезимде мен жарнамаларды, эшиктеги билбордторду аябай жакшы көрчүм. Анан муну мынтип башкача кылып койбойлубу, мынтип эметип койбосо деп мынтип ойлончум да, бирок аны эч кимге айтчу эмесмин. Ушундай анан кийин интернет-маркетинг адис болуп калдым. Университетте бүткөндөн кийин коом менен байланыш жана маркетинг чөйрөсүндө практикага өттүм. OneMag журналында Аида Долотбакова менен иштеп, көп нерсени үйрөнгөм. Ошол жерде көп адамдар менен таанышып, иштеп калгам. Андан кийин Namba деген жарнама агенттигине кирип, сатуучу адис болуп иштечим. Бирок сатуучу негизи мага көп деле жакчы эмес. Өсүп келе жаткан муундар жаңы төрөлүп кичинекей бала дүйнөгө келгенде эле ушунчалык смартфон менен кызыгып ушунча өзү басып баарын билет да. Азыркы деңгээлде негизи жаштар кыйын келе атышат. Ойлойм, жаштардын колунда көп нерселер. Маркетинг негизи жаштар жакшы алып кетишет да. Бул жерде маалымат батыраак жетет. Дигитал маркетинг офлайн маркетингге караганда азыраак акча кетет. Баяк эле алганда чоң билбордтор аябай кымбат болот. Аны деле көп элдер көрбөй калышты. Азыр деген соц тармактар өнүккөн үчүн ушунча жаштар интернетте көбүрөөк отурган үчүн реклама жакшыраак кетет. Дигитал маркетинг офлайн маркетингге караганда тезирээк өнүгөт. Ошон үчүн азыр соц тармактар ушун алып жүрсө көбүнчөсүн батыраак элдерге жеткизип ушундай платформалар чыккан. Азыр деген киши бир жак интернетке кирип деле баардык нэмелерди таба алат. Азыркы учурда мен Абдышата компаниясында пиар адис болуп иштеп жатам. Көбүнчө нитро энергетикалык суусундугу байланыштуу ар кандай кейстер бар. Карантин учурунда көбүнчө адистердин жумуштары токтоп калган, отдел маркетинг көп компанияларда иштеп жатышты. Көбүнчөсүн дигитал адистер үйдө деле иштесе болот, жумушта офисте да иштесе болот, бирок карантин учурунда көп эле үйдө иштеп калышты. Бул баракчадагы дизайн постторду SMM адис экөөбүз
иштеп чыгабыз. Мисалы Nitro KG баракчасын алсак, бир мисалы постту, статистиканы көрсөк. Бизге 1281 киши ушул реклама менен келди. Бул таргетированная реклама. Сайтка 113 киши өттү. Ошондо ахваты 95560 болот. Көрсөтүлгөн 181660 болду. Ошолордун арасынан 100 подписчик бизге ушул реклама менен келди. Бул деген 12 күнгө рекламаны койгонбуз. Маркетинг негизи жай келаткан учурда мен башка өлкөгө барып, Кыргызстанга келип, интернет-маркетингди өнүктүргүм келет.